Ассаламу алейкум, каналым хош келипсиздер. Бүгүн шоколадный шифоновый бисквит пишерамыз. Биринчи болуп тухум окудан сарыгын ажыратып алабыз. Мы ингредиенты, я не ун, какао в разрыхлителе или там отказывали нас. Так что пора расставаться. Им тхом цара реге, шакер мы зярмом кушаем, няхшлеб, попругунчи миксер холамас. Посумники его кушаем за азгина азгина, да? Энди 100 грамм ысык суу кошамыз. Энди хамма куру ингредиенттерибизди кошуп жакшылап аралаштырабыз. Мына шунакы куюу шоколадный масса болот. Энди тухум окуну көпүртүп алабыз. Бир чимдик туз салып, жакшылап көпүргүнчө көпүртөбүз. Шекерибиз койгон жарымыны азгина азгинадан кошуп көпүртүрүштү давам этебиз. Жакшылап көпүртүп алдык. Энди шоколадный массамызга азгина тухум окудан кошуп, жакшылап аралаштырып сүйүлтүрүп алабыз. Энди хамма шоколадный массамызды тухум окуга кошабыз. Масса болгунча жакшылап аралаштырабыз. Типадан паске кылып аралаштырыш мүмкүн. Бүгүн күнлөрдөн гүзелдик сева келдин. Жакшылап камочкаларын кеткизип алабыз. 21 сантиметрлик колупка шунака фольга урап, бисквитибизди соп алабыз. 180 градус кызып турган духовкада 45 минут пиширип алабыз. Анан бисквитти шунака йорулуп ишип чыкты. Мана хараги жакшы пишмепти. Мен 15 минут пиширип алдым. Мана бисквитти духовкада 15-20 минут давамында суутуп алдык. Фольгаларын алып. Шунака пычак менен калыптан чыгарып алабыз. Бисквитибиз даяр, яна 2 саат давамында бисквитти жакшылап суутабыз. Аны бир окуп иштеп